Ошон үчүн мен жакшымын деп, мына эртең шайлоо келет, андан бүрсүгүн дагы шайлоо болот, ошондо ушул күндөрү жардам бердиңби деген суроо болуш керек. Урматтуу бир туугандар, билип атабыз кимдер жардам берип атат. Купуя берген жардам жакшы, бирок биз ачык бергендерин каалайт элек. Ким көмөк көрсөтүп атат, ким аракет кылды, ким эмне кылды, колдон келип жардам берди, ошолордун баардыгын эсепке өткөрүш керек. Балким, Кудай Таалам бекерден ушундай кылган жери жок. Урматтуу бир тууганым, жөндөн жөн эмес. Кимде ким өзүнүкүн берип атат, кимде ким бирөөнүкүн берип атат, кимде ким бар туруп берген жери жок, кимде ким колунан келип туруп аз берип атат, жана ушулардын баарын караш керек. Кимде ким өзүнүн туулган жерин үйүнө алып барып берип, туугандарына таратып берип, башка элге берген жери жок, тууганы көчөдө калып кеткендери бар. Туугандары бай болсо деле алып барып элге ошол үчүн берди берди кылып берип атат, бирок Бишкек шаарынын четиндеги кыйналып аткан, көп новостройкаларда байкуш болуп аткан, мына кечээ мусорго ташталган сөөктү жеп аткан балдар ушул күндө бар экен. Ошого алып барып бергенди билбестен, курсагы токторго 10га уну барга алып барып, ун алып барып берип, мен жардам бердим деп аткандар бар. Кудайдан корк деш керек, Кудайдан корк деш керек. Сенин айылың менен эл бүтүп калган жери жок, башка жакта караш керек. Ар бир бай өзүнүн айылына кетип калса, байы жоктор кантиш керек анда? Кантиш керек байы жоктор? Карап көрсөң, баардыгы өзүнүн айылына кетип калат. Айылында байы жоктор кантиш керек болот? Ошолор дагы сени менин депутатым деп, сени байым деп, сени чоңум деп этикат кылган. Ушул дагы биздин элибиздин бир бөлүгү. Ошон үчүн, урматтуу бир туугандар, келгиле, жартылар тегиз карайлык. Ош шаарынын четинде, айрыкча Бишкектин тегерегиндеги жаңы конуштарда кыйналып аткандар ого эле көп. Ошолорго аракет кылыш керек, кварталдар сөзсүз түрдө жардам бериш керек. Урматтуу бир туугандар, Кудайым бекер жеринен бизге муну жиберген жери жок. Намазын дайым окуп жүргөндөр мына ушундай коркунучтардан алыста, амандыкта боло турган адамдар деди. Ал эми андай болбогон адамдар кандай адамдар десе, айтат, алар мындай адамдар: алар намазга турган учурда жалкоолонуп араң тургандар, адамдарга намаздарын көрсөткөндө, мен намаз окуп атам деп отчет бериш үчүн окугандар. Кудайды аз эле эстегендер. Намаз окуйсуң, туура, жакшы окуйсуң, бирок сенин намазың Кудай үчүн эмес, биз үчүн болуп атат. Бизге намаз окуп берип атасың, бул намаз окуйт экен деп айтсын. Азыр мусулмандар көбөйгөн, альхамдулилля, сабак окугандар көбөйгөн, башкалар көбөйгөн, мага добуш беришсин, элден чыгып калбайын деп окуп атасың намазыңды. Жакшы намаз окугандар андай эмес, алар тапканын бере тургандар. Урматтуу бир тууганым, ырымы кылып, чачыла кылып, жана тойго келгенде, келини келгенде чачат бир аз конфет, ошондой кылып ырымына чачып койбо. Сен чындап бере турганыңы бер. Ошол эл болгон үчүн элдин астында жүрөсүң сен. Эл жок болсо, сен отурган төр дагы жок болот эле. Урматтуу бир тууганым, ошон үчүн ошого ким кантип жардам берип атат, ким канча жардам берип атат, ким каяка жардам берип атат, ошонун баардыгын бүгүн карап отуруш керек. Эртең мына күздө парламенттик шайлоо келет, ошондо карашыбыз керек, элге күйгөнбү, жок беле, кандай эле бул деген сөзсүз түрдө болуш керек. Урматтуу бир тууганым, мына эл, урматтуу бир тууганым, ошого карап билет. Жүрөктү Кудайыма тапшырабыз, бирок кылган эткенине карап, элге күйгөнүнө карап, биз эр азаматтарыбызды, жакшы кыз жигиттерибизди ошентип баалап алабыз. Дейт. Ошондой эле жүрөктүн азгырылып кетүүсүнө, жүрөктүн абалдарына маани бер, анткени Кудай Таалам көп сыноолорду бизге берип коюшу мүмкүн. Балким, ошол жүрөгүң аркылуу келип калат, көп жазаларды берип коет Кудай Таалам. Ошондуктан жүрөк олук солук болуп кетпесин деп, жүрөктү дайыма тактап туруш керек. Жүрөк билинбей билинбей отуруп, бир күн таптакыр сен башка өрөөндө, жүрөк башка өрөөндө калып калышы толук түрдө мүмкүн. Кудайым ошондон шерменде кылбасын. Илим менен өзүңдү кооздогондон сактан дейт. Кээ бир адамдар бар, урматтуу бир туугандар, алар эмне кылышат? Алар ошол илимди дайым оозунан түшүрбөй айтышат, адамдарга илимдүү экендигин баса белгилеп, ошол илим менен өздөрүн кооз көрсөткүсү келип, илим менен өздөрүн адамдардын ачча көрсөткүсү келет. Мына ушул нерседен алыс бол дейт. Жана кылган амалыңа мактанып, ошондон гурурланып, ырахаттандан токтот дейт. Амал окуп коюп, намаз окуп коюп, ох, намаз окуп койдум, рахат, кайф деп, ушинтип адамдар өздөрү амалдан жыргай берет. Жок, амалдан кийин дагы амалга шашылыш керек. Ошол кылган амалга кылып койдум го, болду эми, мына эми бейишке бара турган болдум деп, ошол кылган жакшылыгына гурурланып, ошого сыймыктанып сүйүнүш керек. Албетте, бул сүйүнө турган иш, урматтуу бир тууганым, бирок ошону менен өзүн бөлөкчө бир көрүп албаш керек. Өзүнчө бир ичиңден адептерди адеп кылып аласың, бирок ошол адептер илимге каршы келсе, ал адеп эмес дейт. Урматтуу бир тууганым, кээ бир нерсе бар, ал туура эмес нерсе. Ичиңден өзүңчө адеп кылып, Ошол тартип деп сактап алган нерсең ачык илимге каршы келсе, ал сага адеп болуп бербейт, ал сага тартип болуп бербейт, балким илимдин жолу менен кетиш керек деген сөз. Илимдин жолу менен, илимдин тартиби менен кетиш керек деген сөз, урматтуу бир тууганым. Адам майда күнөөнү кайра кайра кыла берсе, аткара берсе, барып барып ага адат болуп калат. Барып барып күнөөнү күнөө экендиги көрүнбөй калат, урматтуу бир тууганым. Ошондуктан майда күнөө болсо дагы, күнөө экенин билгенден кийин алыстаганга аракет кылыш керек. Аллах Таалага итаат кыл, адамдарга күнөө болсо дагы. Кээ бир адамдарга сенин кылган ишиң туура келбейт, аларга жакпайт, бирок сен Кудайга итаат кыл. Адамдарга жакпаган менен Кудайга жага турган болсо, түпкүлүгү келип баардыгына жага турган иш болот. Ал эми Аллах Таалага күнөө кылып, адамдарга итаат кылба. Адамдар айткан сөзүнө кирип, арам ишке кирип кетпе. Арам ишке, арам оокатка, арам тамакка кирип кетпе. Кудай Таала үчүн өзүңдүн күч кубатыңды, аракетиңди эч убакта сактап койбо. Азыр керек Кудай үчүн сенин аракетиң, эртеңкиге сактап койбо, урматтуу бир тууганым. Бүгүнкү оор кырдаалда колунда барлар, сахабаттуулардын кырдаалы бүгүн ушул. Сен бүгүнкү күчүңдү, колдон келген мүмкүнчүлүгүңдү Кудай үчүн аяба. Эртең анын керек болобу, жокпу, балким өзүң барсыңбы, жокпу, аны Кудайым билет. Ошон үчүн эртең, анан бүрсүгүн дагы бир жолу ушундай болуп калса, ошондо жардам берем деген ой болбош керек. Мына бүгүн сенин жардамыңа муктажбы эл журт, мусулмандар, анда ошого сен бүгүн жардамыңды бер деген сөз. Кудай үчүн өзүң кандай жакшы кылсаң дагы, ошого чектелип калып, ошого ыраазы болуп калба, болду, мага ушул болот дебе. Аны алгачкы ийгилик катары көр, бирок дагы улант, акыркы ийгилик катары көрбө, ошого чектелип калба. Жана Кудайдын астында чогууң менен намазга тур. Чогуу деген эмне? Аял бала чакаң менен дегенби? Жок, андай эмес. Чогууң деген сөз акыл эсиң менен, бүт титиң менен, дене боюң менен, жүрөгүң менен, сезимдериң менен намазга тур деген сөз, урматтуу бир тууганым. Адам намазга турганда Курани Каримдеги аяттарды эстеш керек. Курани Каримде намаз оку деген бир да буйрук жок. Ошондой эле пайгамбарыбыздын сыятында намаз оку деген бир да буйрук жок. Балким намазды тургузгула деген керемет буйрук келет. Намаз тургузуу, акимуссала, эмне деген сөз? Бул намаз тургузуу деген сөз намазда адам жан дүйнөсү менен, акыл эси менен, сырткы дүйнөсү менен, кийими таза болуп, жан дүйнөсү таза болуп, бүтүндөй баардыгы чогуу турганда гана намазга турган болуп эсептелет. Намаздын тартиптери, сүннөттөрү, парздары, мустахаптары толук аткарылыш керек болот. Ички дүйнө, сырткы дүйнө баардыгы бирдей болуш керек. Чыныгы намаз тургузган адам кайсыл даражага ээ болот, урматтуу бир тууганым? Чыныгы намаз тургузган адам ал улук даражаларга ээ болот. Мисалы үчүн, Курани Каримде: «Намазды тургуз, анткени намаз адамды жамандыктардан, уят сөздөрдөн, одоно кылык жоруктардан кайтарат», — деди. Эгерде окуп аткан намазың сени жаман кылык жоруктан кайтарбаса, уят нерседен кайтарбаса, демек намазың окулуп атат чындап эле, бирок тургузулган жок, намазың өлүү намаз деген сөз. Кудай Таалам Курани Каримде: «Я аману истаину биссабри вассалати, инналлаха маас-сабирин». Намаз окуган адам кандай гана кыйынчылык болбосун, ага чыдайт, ага сабырдуулук менен мамиле кылып, ошондон чыгып кете турган болот. Анткени намаз окуган адам бул эмне? Сабырдуу адам. Кудайым сабырдуулар менен бирге. О ыйман келтиргендер, намаз менен жана сабырдуулук менен өзүңөргө жардам тилегиле. Азыр дагы, урматтуу бир туугандар, сабыр кылышыбыз керек. Оору биротоло айыгып кеткен жери жок. Туура, коменданттык саат токтотконго аракет кылып, башка кылып чаралар көрүп атышат, бирок дагы деле коркунуч өзүнүн күчүндө бар. Ошондуктан колдон келишинче балдарыбызды көчөгө чыгарып жибербеш керек. Азыр көчөдө баардыгы маскасы жок, башкасы жок, бир көчөгө жөн эле чыгып алганда эс алып жүргөндөйбү? Жок, андай эмес. Жанагы илгертен бир сөз бар эле, зарлы ишиң болбосо зардалга барбагын дегендей. Азыр зарыл иш жок болсо, көчөгө чыгуунун таптакыр кажети жок, анткени кошуналарда дагы деле оору болуп турат, биздин элибизде деле оору таптакыр сагайып кеткен жери жок. Ошого бул дыйканчылык кылыш керек, башта кылыш керек. Кыштын камын жазда көздөп, ошо кышка болгон кам үчүн мамлекет бизге жеңилдик берип аткан менен, жеке адамдарыбыз, мына көрөсүңөр, мектептерде окуу дагы деле үйлөрдө болуп аткандан кийин, демек, бала чаканы көчөгө чыгарбашыбыз керек, өзүбүз чыкпашыбыз керек. Ошол зарыл болгон адам гана чыгып, кайра тезирээк үйүнө кайтып кете турган аракетте болсок, мына ошол биз тараптан болгон туура аракет болуп эсептелет. Намаз окуган адамдын күнөөлөрү кечирилет, анткени Кудай Таалам айтат: «Сен эртели кеч жана түндө намаз оку», — дейт. Албетте, жакшылыктар жамандыктарды кетирет. Бул эстей тургандар үчүн эскертме, мына ушул деди.